Анан сырткары ошол маскасы жокторго 1000 сомдон штраф салабыз 150-статья менен, баягы бузуулар боюнча. Ал эми жетекчисине 5000 сом штраф салабыз. Төбөлөп кетет жөн эле. Азыр мэрге чыгарып койсок, бир эки эсе аркасынан капалап кирип алат барчы. Адамда түшүнүш мындай жок. Мисалы? Киргизесиң, кайталап кирип алат ушул. Шаардачы? Маска таккандар баары эле таккан. Үч сотрудник азыр маскасын жанына коюп койгон экен баягы. Эми азыр кайра таап коюшту. Биз башка филиалдарына дагы бардык да. Жок, токтотобуз эми, жаап коюу мүмкүнчүлүгүн эми карап көрөбүз. Азыр дагы текшерип андай Буга кылалы. чейин эскертип аткансыздарбы, карап аткансыздарбы? Эскертилип аткан баардыгы, бүт баардыгы организация, комиссия МЧСтен, бизден, экотехинспекциядан, санэпидстанциядан, акимчиликтен болуп, милициядан болуп. Эми негизи барбы деп атам да. Мен ишенбейм негизи. Маска бар эле азыр да, мына Барбы өзү? Дуңгу кетип атам да, бар маскам бар. Азыр мына жерде сүйлөйүн деп машинада отурдум эле, чыга калдым деди, бар маска. Машинада отурат, маскасы толуп отурат.